Бисмиллахи. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Достор, биз бүгүнкү чыгарылышты Оштун Жапалак айыл аймагындагы Оркеден бүгүнкү чыгарылышта ушул Фаркат акеден алдыбызда турган ушул беш кашка, жерде кашка аттын сиздерге бир маалыматын бергени келдик. Эгерде ат жаккан болсо, алдыдагы номерлерге байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот. Бүгүнкү чыгарылыштагы аттын маалыматын берүүнү биз баштайлы, достор. Машалла, мына аттын бир өнөрлүүсү, ылкы улака чаба турганы келди болсо. Анда баштайлы. Фархат ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшы ака? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Тынчсызбы? Тынч ака. Алеке, сандыкка каткан быйылкы сезонго улака чабыла турган аттарды чыгарат экенсиң, а? Үкем, бол, токтоп тура бер атты. Мен жогоруда айтып өткөндөй, беш кашка экен. Беш кашка, жерде кашка. Көкөрөктүн кеңдиги, достор, биринчи эле. Фархат ака, анда аттын жаш тууралуу айтың, ака, биринчи эле. Аттын жашы 2 асы болуп атат. Мына 4төн 5ке. 2 асы 5ке өтүп атат. Машалла. Жагын, достор. Алдыраак айда, кичине. Кичине алдыраак. А, болду ушундай. Ат ака көчтүп ат экен негизи, а? Жолун жолуп. Кандай, мына балаңыз эле минеби буну? А, ушул эле минип атат. Мен эми алып келдим достордон, тааныш достордон алып келдим Өзгөндөнчү. Өзгөндөн келдиби? Өзгөндөн келди. Үйүрү ham бар аттынчы. Үйүрү бар. Ооба. Улагы тууралуу кандай? Улагын былтыр чабышкан экен. Улагы жакшы деп мени беришти. Өзүм жакын дос балдардан алдым. Бою 1.55 плюс минус чыгат. Бою 1.55тен жогору чыгып калабы? Жогору чыгат. Таза карабайыр да, Таза карабайыр. Кыргыз жылкысы, а? Улагы жакшы, а. Улагы жакшы. Атты эми кандай чуркатып бир көрсөтсөк болобу? Аттарды поляга өткөзүп көргөзөбүз мына жака. Анда ошол жактан улантайлы, а? Жакшы. Мына, достор, беш кашка сразу эле мынакей, достор, көрдүңүздөрбү? Тизгин менен кирет окшойт, а? А, сиздин жаны оозунда. Жаны оозунда окшойт экен. Буроолорун бир көрсөтсүн, тек тек тек. Көп чаппа, көп чаппа. Көп чаппа, ат ток окшойт. Ат ток, ат жок. Буроолорун көрсөт. Буроолорун көрсөтчү, оңго, солго. Келечектеги саяпкерлер экен, а, булар, а? Биягына бул. А, кое берер болсо, узун кое берер. А, буроолорун көрсөтөр болсо. Кеттик ана, достор, мынакей. Чуркат. Кайтар. А, кайтар дагы. А, мына, достор. Аттын чуркашы. Аттын чуркашы жакшы. Балаңыз бар, бир аз жаштык кылат экен, а? Мындай тартып тартып токтотуп. Аттын чуркашы, туугандар, жакшы. Машалла, мына, мына, мына. Карта шер, карта. Жакшы. Бастырып. Фархат ака, эки жака бастыра берсе экен, а? Атты кыйнабай элем, Фархат ака, кандай дейсиз, а? Ат ток экен негизи. Бир кое берип көрсөттүк. А, эми аттын баасына келели, Фархат ака. Аттын баасы жөндүү, э. 2,5 миң доллар. 2500 доллар. Айтылган баасынан кеми болобу? Эми болот кичине. Соодалашып көрөсүздөр, достор, мынакей. Бүгүнкү чыгарылыштагы жерде кашка, беш кашканын баасы 2500 доллар. Айтылган баасынан сөзсүз түрдө кеми болот. Соодалашып көрөсүздөр. Фархат ака, анда соодаңызды берсин. Бир жакшы клиенттер келсин иншалла. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр. Кийинки чыгарылышта чейин, достор. Көрүшкөнгө чейин аман туруңуздар. Акжал беш кашка, баасы 2500 доллар. Айтылган баасынан кеми болот. Соодалашып, баалашып көрөсүздөр.